Kızdın ата-энеси туугандары макул болбогондуктан булар качып кетишет. Белгисиз тараптарга качып кетишет. Bizde başka milletke berişmeydi. O'zimiz milletimiz shunga yanaşmayapti. Сюда не хочет, она пусть придет, пусть дома побудет, потом, если я не могу, кармап, неме кыла албайм да качып кетет дагы. Korktular, olup mani Chorniylarga berdi. Meni lesga olib borib korkutishdi. Bana nimani top berasan, bo'lmasa nima qilamiz deyishdi. Только что она боится отца, но никакая мать, никакой отец ее убивать не будет просто. Şu urib, netib qo'yishlari mumkin deb qo'rqib o'shunga bormayapti. Бұл жерде қыз 18-ге толғаннан кейін ал ким менен жашайт, кимге турмушка чыгат, ал өз эрки. Өтүп кеткен жылдын 22 сентябрында Ноокат районунун Жаңы Ноокат айыл аймагынын Сардорбек Төлөнов аттуу жараны көп жылдардан бери сүйлөшүп жүргөн. Ошол эле айылдын түрк улутундагы жараны Коса оглу Элмира менен белгисиз тараптарга качып кеткен. Бул качып кетүүнүн негизги себеби болуп, кыздын ата-энеси өзбек улутундагы, бирок Кыргыз Республикасынын жараны Сардорбекке турмушка берүүгө каршы болушкандын кесепетинен болуп жатат. Ал эми эки жаш бири-бирин жакшы көргөндүктөн бул кадамдарга барышкан. Көп өтпөй эле 23 сентябрда Элмиранын чоң энеси тарабынан Ноокат райондук ички иштер башкармалыгына ала качуу фактысы менен арыз түшкөн. Бул боюнча төмөндөгүлөр билдирип кетет элем. Бул 2020 жылдын 22 сентябрь күнү ошол Lexus 330 үлгүсүндөгү автоунаа менен ошол 19 жаштагы кызын ала качып кетти деп 23 сентябрь күнү ошол Элмиранын апасы арыз менен кайрылган Ноокат райондук ички иштер бөлүмүнө. Бул ошол кыз ала качуу боюнча катталган, сотко чейин өндүрүш иши башталган. Тилекке каршы ал учурда таба албадык. Анан биз ошо сүйлөшүү жолу менен келгиле мыйзам чегинде чечебиз дегенде ошол 28 декабрда тергөөгө келишти, кыз дагы бала дагы. Келип, бирок ал кыз ошол өз ыктыяры менен кеткен деген, ала качуу болбогондугун ошондой суракта ошондой көрсөтмө берди да. Анан бул жерде эки баланын ата-энеси келише албай калгандыгы, себеби өздөрүнүн баягы улуттук салттары башка бир улутка бергенге жол бербей тургандыгын айтып кыз тарап. Ал эми бала тарап алар кайсы улуттан болсо дагы биз келин кылып алабыз деген менен, бирок кыз тарап болбой ошондой бир келишпечиликтер көп болду да. Үйүнө чейин барып топтолонган учурлар болду. Милиция кызматкерлери ошо үйүндө күзөттө турган учурлар болду да. Ички иштер башкармалыгы ала качуу фактысы менен эки жашты издөөгө салат. Муну уккан Сардарбек менен Элмира өздөрү милиция кызматкерлерине барып сурак беришкен. Элмира Сардарбек менен өз каалоосу менен качып кеткендиктен ала качуу фактысы такталган эмес. Бирок бул маселе эмне себептен бери бүгүнкү күнгө чейин чечилбей келет деген суроо турат. Төлөнов Сардарбек Абдилла Жанович менен Көсө оглу Элмира Фемиевнанын баш кошуусуна Элмиранын туугандары каршы чыгып, ар түрдүү арыздарды жазып келе жатат. Бул жерде ала качуу фактысы болгон эмес. Бул тергөө жолу менен дагы башка жагдайлар менен изилденип аныкталган жок. Ошондуктан азыркы күндө эмне себептерден бул иш өндүрүштөн кыскартылбай тургандыгы мага белгисиз. Тараптар суралды, жагдайлар аныкталды, эксперттин корутундулары чыкты. Көпчүлүк элдердин дагы мнениясы азыркы учурда эки жаштын баш кошуусуна каршы чыккан туугандарынын отрицательный болуп атат да.
туура эмес. 2 жаш өзүнүн тандоосун кылганга укуктуу, экөө тең 18 жашка толгон, балакатка жеткен, нике курагына жеткен. Кыргыз Республикасынын үй бүлө жөнүндөгү кодексинин негизинде булар үй бүлө курагына жеткен, үй бүлө түзүү мүмкүнчүлүгү бар. Коркунучтар болгон, кол салуулар болгон. Бул 29 декабрь күнү Ноокат район прокуратурасынын алдында прокуратура жана начальник милиция тарабынан Элмиранын туугандары менен жолугуштуруп, алар боюнча көздөштүрүү максатында чакыртканбыз. Алар келген прокуратуранын алдына. Келген учурда Элмиранын атасы чоң энеси Эминалар Көсө оглу Элмирага кол салып, ошондой эле Төлөнү Сардарбекке кол салуулар болгон. Бул РППга катталып, азыркы күндө тергөө амалдары жүрүп атат, бирок эч кандай жыйынтык жок. Бирок ата-энесине көп жолу барды, Сардарбектин ата-энеси көп жолу барды. 2 жаш табышып алгандыгына байланыштуу ушу каада салт боюнча эле тынчтык жолу менен чечип, мындай 2 жаштын эмесин официалдуу никезин өткөрүп эме кылып коелу деп барса, кабыл алуудан баш тартты. Алардын негизги позициясы боюнча биз өзбек улутундагы Сардарбекке кызды бербейбиз деп атат. Эми чынын айтканда бул улуттук маселени козутуп кетишип атат, бирок мыйзам ага жол бербейт. Кыргызстандын башкы мыйзамы, конституцияга каршы чыккан ырым-жырымдар, каада салттар булар Кыргызстанда колдонулбаш керек деп эсептейм өзүм. Себеби алар жалпы улуттар аралык ынтымакты, достукту, этностордун ортосундагы ынтымакка доо кетирет деп эсептейм. Алардын салты боюнча башка улутка кыздар берилбеш керек экен. Алардын айтуусу боюнча. Бирок мен буга каршымын деп эсептейм. Себеби көптөгөн кыргыздардын, өзбектердин, түрктөрдүн, өзбектердин ошондой эле башка улуттардын арасындагы үй бүлө түзүүлөр жаштар болуп келе жатат, ынтымакта эле жашап келе жатышат. Биздин иликтөөбүздө 2 жаштан, өзгөчө Элмирадан кыйнап жаткан жокпу? Кандайдыр бир коркутуулар болгон жокпу деген сурообузду бергенибизде, суроону четке кагып, 2 жаш чындап бири-бирин жакшы көргөндүктөн мындай кадамдарга барганын айтышууда. Улутум хемшил, түрк. Башка улуттарга өзүбүз азчылыгыбыз ошонго беришет. Башка милләткә беришет, өзүбүзгө беришады. Кийин адамлар яманлыгы үчүн гапырып барышыпты, яманлашыпты бу томонда. Yaxshi odamlar emas deb o'shunga ham quloq solishib unashmayapti mumkin deb. Deyapti, hammasi yaxshi bo'ladi deyapti. Endi men ishonmayapman ularga. Chunki nima qilishim? Unashmayapti, pasportimni berishmayapti. Pasportimni beringlar, bo'pti, hammasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa desak, berishmayapti. Shu pasportimni berishsin deb nima qilaman? Qaytmayman, orqaga qaytish yo'q. Oldu oldiga boramiz endi. Yaxshi yashash uchun. Shu uydagilarim ham nima qilishlarini xohlayman. Yaxshi bo'lib ketib, to'y, bu yog'i to'y bo'lib ketishini zerikdik qochib yurib. Odamlarga o'xshab yashab yurgimiz kelyapti. 22-sentyabr kuni 2020-yili ketganmiz. Men mashinada uyim tagiga borganman aka. Borganman, telefon qilib chalganman bunda. Hamma gaplar, so'zlar yozganlarim hammasi bor aka. Ko'chaga chiq dedim. Ketamiz, bo'ldi, ketamizmi desam, bu atga mayli keling dedi. Mashinada Lexusda bordim. Shu ketdik, o'sha qochgan bo'yicha. Keyin ular militsiyaga yozib berib, olib qochib ketdi. Qizimni majburlayotadi, pichoq taqayotadi, qayoqda gaplashdi. Endi hozir qarshi bo'lishyapti ular. Ota-onasi qarshi bo'lyapti. Yana yozishib, qo'rqitib, seni anday qilam deb qilyapti. Shunga men o'zimni ham saqlayapman, buni ham saqlayapman. Chunki menga o'zlarining ichida aytib berishadi. Sen qizni ehtiyot qil, shu qiz sendeligida shu bir narsa qilib senga to'nkib üstünden ariz yazışmoqchi, shunday deyib yozishyapti. Bizda hozir hech kimimizda bir yomon mineni yo'q. Ikkovimiz chiroyli bo'lib ketganmiz, chiroyli hayot qilish.
birovdan bir haliga ichar yomonmi, endi ular o'zlari yozishyapti. Xudo xolasa tinchib ketadi deb endi shuni umid qilyapmiz-da. Bolasini o'zini ota-onasi jinni deb yozib beribdi aka. Hozir zaylingdan yozib beribdi. Endi men qaytarib olish uchun shuni yozib berishyapsa kerak. Hatta nima emasman, kasal emasman, o'zimdaman. Ал эми Сардорбектин атасы 7 айдан бери Элмиранын ата-энеси менен ынтымакка келүүсүн эңсеп келет. Бирок ынтымакка келгенин бул жакка коюп, ар кандай коркутуулар, үйүн өрттөйбүз деген коркунучтар болгонун жашырбастан айтып берди. Ular qarshi chiqayotgani 2 yosh. Ular bizni mana ailemizda 75 yil 80 yildan beri yashab, bular haliga o'zbek, turkda haliga nikoh bo'lgan emas bularda. Bular qaysi oyda nima deyish, bular o'zbeklarga bermaymiz, senlarga o'zbeklarga bermaymiz. Qirg'iz bo'lsa beraveramiz boshqa o'g'illarga, o'zbeklarga imini bermaymiz deb o'tadi. Ammo men aytyapman, ber deyapman. Men bu 2 yoshda umri baxtiga men o'zim javob beraman. Uy joyi hamma yoq yashash sharoitlarini, hamma yoq usloviyasini o'zim qilib beraman desam, unamayapti. O'rga berasan, bularda ichida 7 oydan beri bitta yaxshi so'z uqqanim yo'q ularning ichida. Hammasi qizni berasan, qizni olib ketamiz, 5 ta tug'sa ham bermayman, palondaqa qizni o'ltiramiz, bo'g'amiz, shunaqa narsalar. Men qanaqasiga ana bir o'qimishli Chuqullo degan universitetda dekani bor ekan. Kelib menga aytayaptiki, savol beryapti. Sen nomardsan deydi. Nimaga nomardman desam aytadiki, sen mard bo'lsang deydi. Qizni o'ltirib oyog'imni tagiga tashlab bermaysanmi deydi. Men qanaqasiga bu qizni o'g'lim bilan yashayotgan qizni o'ltirib beralaman. Qo'rqituvlar olib, meni cho'rniylarga berdi. Meni lesga olib borib qo'rqitishdi. Bolam bilan nimani topib berasan? Bo'lmasa nima qilamiz deyishdi. Undan keyin mana katta bolamni urishdi olishib borib. Ular ham cho'rniylarga berishdi. Uyimga kelib o'rtadi. Men 3 oygacha bularga yomon gapirmadim, o'rganga bermadim. Faqat yaxshi gapirdim, yaxshi suyladim. Hozir men bu 2 yoshda hech qachon bu baxtiga zolim bo'lmayman. Bular baxtli yashash kerak. Ularda o'zini huquqi bor. Men o'zimni o'g'limga ham 22 ga kirdim, men hech qanday. Bular pasportini olib bermayapti qizni. Qanaqasiga bermaydi? Pasport bu grajdanin bo'ladigan bo'lsa, Qirg'iziston jaroni bo'lsa, yo Rossiya jaroni bo'lsa, pasport o'zini yanında yurish kerak-ku. Nima sababdan bular bermayapti? Berish kerak. 2 yoshga tilaydi yaxshi qilib baxtli yo'lni deb turib, bularni o'z volyasiga qo'yish kerak. Pus yashasin, elga xizmat qilsin. Mana Qirg'iz elida, Qirg'iz millatda biz Qirg'iz elini jaronimiz. Biz Qirg'iz elini shu yerda yashab, shu yerda turmush qilib, shu yerda yapmiz. Bizga Rossiyasi bormi, O'zbekiston qiziqchiligi yo'q. Biz Qirg'izistonda o'ta yaxshi yashab yotamiz. Bizga hamma usloviya bor. Bizni birov bir narsa qilmaydi, bir narsa demaydi. Yashayapmiz normalni. Bu Qirg'izistonda yashaganimizdan biz suyunamiz. Men tayyorman. Qizni mana shunday olib yuraman. Xudo xolasa. Mana shunday olib yuraman qizni. O'zimni qizlarimdan ham yaxshi olib yuraman. Ular chunki yashash kerak. Ular yashaydigan yoshda hozir, to'g'rimi? 22 o'zim samostoятельно yashaydiganda. Bularning niyatini bo'lishi men tushunmayman. Men shu 7 oy, 8 oy bo'lgan bo'lsa, tinimsiz kelib janjal qorg'ab ketishdi. Oxiri bo'lmagandan keyin men ham qattiq gapirishga o'tdim-da. Mana shu yerdan qilishdi. Amalar sizlarga ma'ji gap. Bitta sunish. Bu qizni olib, bular qizni bu yerda hozir siz borsangiz o'sha yerga, qizni olib kelsin beramiz deydi. Olib borasiz, o'sha yerda siz uyda turganda bular qizni yo'qotishadi. Yo o'ltirishadi, yo Rossiyaga jo'natishadi. Buni men bilaman. Bizga ham o'rganga kelib, ana tergovchilarga kelib bersin qizni, 1-2 kun, 3 kun, 10 kun yashasın deyishdi. Qiz unamadi. Mani bermaydi deyapti. Mana qiz chaqiring hozir. Hojata
Mani bermang ularga, mani juvonmay qilishadi ular. Men keyin qanday yashayman deyapti. Ana suylasin o'zi. Косооглу Элмиранын апасы кызын көргөзбөй жаткандан нааразы болуп, бирок кызы өз каалоосу менен турмушка кеткенин кабыл албай жатканын байкоого болот. Биз каршы эмеспиз деп айттык уларга. Майлы дедик, алып качып кетипсиң дедик. Уже канча айдан бери раз кызым өзү каалаган болсо алып келгилер дедик. Алып келип үйдө жакшылыкча неме кылып, үйдөн той кылып чыгаргылар дедик. Сурап келгилер, алып келгенден кийин 1-2 күн кызым турсун, мен кызымдын мнениясын билейин дедим. Анан неме кылып, кызым унаган болсо, майлы раз ана сама решила той кылып чыгарабыз деп неме кылсак, ошонго көнүшпөй айтат. Биз мен кызымы көрбөстөн, кызымын мнениясын билбестен кандай мен калдырам өзүм кызымы у жерде. Кызымы көргөнүм жок. Бир прокуратурага неме кылышты, алып келишти. РОВДга алып келебиз дейишти. РОВДга алып келбестен кийин прокуратурага алып келишти. Биз билбейт элек. Прокуратурага бизди допрос кылабыз деп неме кылышты. Кызымы келишин айткан жок эле. Анан барсак ошол жерде кызымы кучагым уже давно не видела. 1,5 жылдан Россияда жашайбыз. Кызым келгениге 6 ай болгон эле. Анан кийин неме кылсам, кучактап неме кылсам, кызым айттыки, апа ондай кылбаң деди. Булар мына бала таманды камат берет экен силерди деп ошондой деди. А потом я неме кылдым да, что убедила, что она под давлением деп ойлодум, неме кылдым. Раз она так сказала, может у нее давление менен, может быть шантаж менен неме кылып атат, кармап отурат деп ошондой дедим. Алып келгилер дедим, болуптур, майлы берсек дедим. Неме кылып сүйлөшүп үйүмгө алып келгилер. По-хорошему неме кылып договор кылып үйүмдөн той кылып алып чыгып кеткилер десек, алып келишпей айтат. Көрсөтүшпөй айтат. Сейчас вся вина идет как? Идет на девочку вся вина, правильно? Только что она боится отца. Но никакая мать, никакой отец ее убивать не будет просто. В самом-то деле это уже создали панику для нее, что ее убьют. Элмиранын чоң энеси күч структурасы тарабынан ала качуу фактысы аныкталбагандан кийин кызын кайтарып алууга ар кандай аракеттерди жасаган. Анын ичинде Элмира акыл эси орунда эмес деп арыз жазган. Бирок психологиялык экспертизанын жыйынтыгы төмөндөгүчө чыккан. Тергөөчүнүн токтому бар. Ошол кызга карата соттук психиатриялык психологиялык экспертиза дайындоо жөнүндө. Анын корутундусу келди кечегенде бизге. Биз тааныштык, иштин материалдарына тиркелди. Алар эксперттердин кароосунан Элмира өттү. Эксперттер карады, аны өздөрүнүн тийиштүү баа суроо эмелерин беришти. Алар берген корутундуга ылайык акыл эси соо, ал эч кандай психологиялык же психиатриялык оорулар менен оорубайт, психиатриялык оорулар менен оорубайт. Болгон окуя анын психологиясына эч кандай таасир эткен эмес. Алар берген корутунду ушундай мазмунда жазылган. Элмиранын туугандары тарабынан арыздар жазылып, ар түрдүү маанидеги ар түрдүү инстанцияга арыздар жазылган. Анын жыйынтыгында 5 январь 2021 жылы Ноокат районунун прокурорунун орун басары А. Төрөкулов тарабынан тергөөчүнүн 28 декабрь 2020 жылы кабыл алган токтомун, өндүрүштөн кыскарткан токтомун бузуп, кайрадан толуктоп тергөө жүргүзүү үчүн жөнөткөн. Тергөөнүн негизги маани мазмуну Көсө оглу Элмира Фемиевнанын ден соолугу боюнча болгон. Ал боюнча соттук психиатриялык экспертиза дайындалып, азыркы күндө корутундусу чыккан. Көсө оглу Элмиранын акыл эси соо экендигин толугу менен тастыктаган эксперттин корутундусу чыккан. Бирок ага карабастан ушул күнгө чейин Төлөнов Сардарбек Абдилла Жанович менен Көсө оглу Элмира Фемиевнанын баш кошуусуна Элмиранын туугандары каршы чыгып, ар түрдүү арыздарды жазып келе жатат. Сардарбектин ата-энеси Элмира келинин кайтарып берсе, кыздын ден соолугуна коркунучтар бар экенин, намыс үчүн кол салууга дагы барышы мүмкүн деп айтууда. Ал эми келини Элмираны өз кызындай кылып багып алууга кепилдик берип, кандай болбосун 2 жаштын бактысы үчүн баардык кадамдарга барууга дайыр экенин билдиришти. Саллар адаммы дейм, өзбей dedi. Yaxshilikcha joji bo'lib bordim u yoqqa.
qizingizni bering, 2 yosh baxtli bo'lsin. Men qabul qilib olaman deb borsam, amakisini xotini sen o'zbeklar odam emassan dedi. Sen bitta itsan, qizni olib kelib qo'y, senga bermaymiz deb qizi bilan xotini meni urgani yugurdi. Qizni dadasi ajratib qo'ydi. Yine yig'lab kelaverdim. Qani qiz dedi, o'sha kuni bir kun keluvdi, uyga bor dedim, suylash dedim. Xolasa olib chiqib ket dedim o'shanda. Desam 8da boramiz dedi, 9, 10 oldi, 11gajon kutdik, kelmadi. Kelishmadi. Shu bo'yicha qolib, mana 10 kundan beri qizim, "Ber keling qizim." Qiz qilib ichimda olib yuribman. 7 oygacha ichim nima bo'lsa bo'lib bitdi. Bu meni qizim, Xudo berdi qizimni. Olib, Xudo xolasa, uylarni qilib, billa yashayman o'g'lim bilan. Baxtli bo'lsin. Men qarshi emasman. Shular baxtli bo'lishiga oilamiz bilan, mana shu akalarim bilan baxtli qilishga va'da beraman, o'g'lim. Biz nimaligi? Onaman, 7 oygacha chidamadim. 10 kun bo'ldi bu qizlarim ko'rganimda. O'g'illarim ichim tugab bitdi. Bola ekanda. Baribir nimasam bo'lib bitdi. Endi Xudoga shukr, Alloh saxiy ekan. Mana 10 kundan beri ko'rishib turibman. Иликтөөнүн жыйынтыгында бул жагдайга эч кандай мыйзам бузуулар катталбаганын көрүүгө болот. Бир эле маселе улут аралык келишпестик, салт саана жана намыстын айынан 2 жаштын баш кошконуна каршы тарап чыгып жатат. Ак ийилет бирок сынбайт дегендей, бул жагдайдагы оң жагынан чечилет деген үмүт менен бул иликтөөбүздү жыйынтыктайбыз.